Баткен облустук администрация Баткен облусу аркылуу Өзбекстандын Сох анклавына коридор берилет деген маалымат жалган. 2021 жылдын 11-12 мартында Өзбекстан Республикасынын Ташкент шаарында Кыргызстан менен Өзбекстандын өлкө башчыларынын расмий жолугушуусунун жыйынтыгы менен кыргыз тарап Кыргызстандын аймагында жайгашкан Өзбекстандын Сох анклавына коридор берет деген туура эмес маалыматтар тараган. Бул тууралуу өкмөттүн Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн басма сөз кызматы билдирет. Өзбекстан Республикасына коридор берилет деген сөздөр туура эмес. Сүйлөшүүнүн жыйынтыгында буга чейин пандемияга байланыштуу жабылган Баткен облусунун Кадамжай районундагы кайтпас көзөмөл өткөрүү жайын кайра ачуу жандантуу макулдашылган. Аталган жайдан кошуна мамлекеттин жарандары мурдагыдай эле тартип менен документтери текшерилип катталуу менен өтөт. Өзбекстан Республикасынын жарандары Кыргызстанга кайтпас өткөрүү жайы аркылуу кирип, Сох районуна чейин Кыргызстандын аймагы аркылуу жүрүп, өтүкчү көзөмөл өткөрүү жайынан кайрадан текшерүү менен Өзбекстандын Сох районуна киришет. Белгилей кетсек, 2020 жылдын март айынан бери Өзбекстандын Сох районуна өзбек жарандары бир гана Кадамжай автожол көзөмөл өткөрүү жайы аркылуу гана өтүп турушкан. Кайтпас өткөрүү жайын ачуу менен Кадамжай автожол өткөрүү жайында жарандардын кыймылы жеңилдейт жана Кадамжай шаарынан Чечме айылына чейинки калктуу конуштарды аралап өткөн чоң жолдо автоунаа тыгындары азаят. Ал эми Сох анклавында аба каттамын ачуу боюнча маселеде Сох районунун Өзбекстан менен байланыштырган чакан учактар учат. Мындан улам жарандарды негизсиз тынчсызданып, туура эмес коомдук пикирлерди жаратпоого чакырабыз. Азыркы учурда кыргыз-өзбек мамилесин чыңдоо, эки тараптуу кызматташууну жакшыртуу аракеттери көрүлүп жатат. Анткени кылым карыткан жакын кошуна катары эки эл турмуш тиричиликке байланыштуу маселелерде бири-бирине муктаж. Белгилей кетсек, алдыда Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Өмүрбек Субаналиев, Тажикстан Республикасынын Согди облусунун аткаруу бийлигинин төрагасы Раджабой Ахмадзода менен жолугушуп, эки облустун чек аралаш аймакта жашаган элдин суранычы боюнча пандемиядан улам жабылган Лелек районундагы Кулунду жана Кайрагач көзөмөл өткөрүү жайын ачуу маселесин да карашат. Маалымат булагы Кыргыз Today KG сайт. Баткен менен Фергана облустарынын жетекчилери жолукту. Кыргызстандын Баткен облусунун ыйгарым укуктуу өкүлүнүн орун басары Эрлан Сапарбаев баштаган бийлик өкүлдөрү Өзбекстандын Фергана облусунун башчысынын орун басары Мухсин Худжа Абдурахманов жетектеген делегация менен жолугушту. 13 мартта Баткендин Кадамжай шаарында өткөн жолугушууга эки өлкөнүн ишкерлери да катышты. Жолугушуунун катышуучулары эки тараптуу бардык багыттагы кызматташууну талкуулашты. Туризмди өнүктүрүү үчүн эки өлкөнүн жарандарын чек арадан өткөрүүнү жеңилдетүү жөнүндө сүйлөшүштү. Ишкерлер айыл чарба жана кен байлыктардын иштетүү боюнча пикир алмашышты. Эки облуска тең соода-экономикалык маселелер боюнча иш алып бара турган өкүлчүлүктөрдү ачуу макулдашылды. Президент Садыр Жапаров 11-12 мартта Өзбекстанга мамлекеттик сапар менен барып келди. Жыйынтыгында эки тараптуу кызматташтыкты өнүктүрүүгө багытталган 22 документке кол коюлду. Өтмөк ашуусунда бороон чапкын күч алды. Аба ырайынын кескин өзгөргөндүгүнө байланыштуу Бишкек-Талас унаа жолундагы өтмөк ашуусунда бороон чапкын күч алды. Бул тууралуу Транспорт, архитектура, курулуш жана коммуникациялар министрлиги билдирди. Маалыматка ылайык оор жүк ташуучу унаалар ар кайсы жерде 15-20 мүнөттүк тыгындарды пайда кылууда. Техникалар күнү түнү тынбай иштеп жатат. Атайын кызматкерлер жолдорго кум себүүдө. Кырдаал боюнча өзгөчө кырдаалдар министрлигине жана жол кайгылуу кызматына маалымат берилген. Бүгүн 14 мартта Бишкек шаарындагы Ала Тоо аянтында мамлекеттик эмес уюмдарга каршы митинг болуп өттү. Маалыматка ылайык, митингге болжол менен 30дай адам катышкан. Алар өкмөттүк эмес уюмдар менен байланышкан маселелердин чечилишин жана эл аралык коммерциялык эмес эркиндик радио-телерадио берүү уюмунун кыргыз кызматын жабылышын талап кылышкан. Митингге чыккандар колдоруна желек жана плакаттарды көтөрүп жүрүшкөн. Мындан тышкары аянтта мыйзамдуулук үчүн тынчтык жүрүшү өткөрүлдү. Баткен облусунун Баткен районунан курал-жарактар жана ок-дарылар сакталган жер табылды. Бул тууралуу улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинен билдиришти. Жашырылган жерден мылтыктын 5,45 жана 7,62 мм калибрдеги 37 даана ок, ошондой эле таңакталган белгисиз заттар, жалпы салмагы 250 граммдан ашык марихуана спецификалык жыты бар заттар табылып алынды деп билдиришти УКМКдан.
Бул материалдар Кылмыш жаза кодексинин 253 беренеси куралды, ок-дарыларды мыйзамсыз жүгүртүүнүн фактысы боюнча кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине сотко чейинки өндүрүш ишине катталды. Табылып алынган заттар тийиштүү экспертизага жиберилди. Азыркы учурда УКМК бул ишке тиешеси бар адамдарды аныктоо боюнча иш-чараларды улантып жатат. Айып пулдарынын саны 301ге жеткен 2 автобус айып короого токтотулду. Бишкекте жүргүнчү ташыган 2 автобустун айдоочулары эреже бузуп, чегерилген айып пулду убагында төлөбөгөндүктөн унаалары атайын короого токтотулду. Бул тууралуу милициянын кайгылуу кызматы кабарлады. Автобустардын бири тууралуу маалымат социалдык тармактарга тараган. Анда коопсуз шаардын камераларына айдоочунун көп сандагы эреже бузуулары катталганы айтылган. Милициянын кайгылуу кызматы текшерүү жүргүзүп, ал транспортко 165 айып пул жазылганын, 72си тууралуу ээси кабардар болгонун аныктаган. Мындан тышкары айып пулу көбөйүп кеткен дагы бир автобус табылган. Ага 136 айып кагаз чыгып, 88 тууралуу айдоочуга маалымат берилген. Жалпысынан 2 автобуска 301 ирет айып пул жазылган. Булак Спутник H. Орозо качан башталаары айтылды. Кыргызстанда быйыл орозо кармоо болжол менен 13-14 апрелде башталат. Бул тууралуу Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгынан билдиришти. Муфтияттын маалыматына караганда, бул күн айдын жаңырышына карап өзгөрүүсү ыктымал. Бир жылда 30 күн орозо кармоо ислам дининдеги негизги 5 парыздын бири. Чүйдүн Панфилов районундагы Вознесеновка айылында чиркелип келе жаткан Жигули унаасын Mercedes-Benz Sprinter сүзүп кетти. Окуя бүгүн 14 мартта саат 13:40 чамасында катталды. Маалым болгондой, Жигули унаасы Ауди унаасына чиркелип, Панфилов Карабалта багытындагы жолдо келе жаткан. Ауди үлгүсүндөгү унаанын айдоочусу жолдун сол тарабына бурулуу үчүн токтогондо артында чиркелип келе жаткан Жигулини айдоочусу жолдун ортосуна бура койгон. Ошол учурда аны Карабалтадан келе жаткан Mercedes-Benz Sprinter унаасы ыргыта сүзгөн. Анын кесепетинен Жигулинин айдоочусу райондук ооруканага жеткирилди. Күбөлөрдүн айтымында бир жак колу гана кокустап калган, башка жабыркагандар жок. Учурда Панфилов райондук ички иштер бөлүмү боюнча жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынын кызматкерлери тарабынан аныктоо иштери жүргүзүлүп жатат. Чүй облусунун Токмок шаарында Honda Civic үлгүсүндөгү унаа жолдон чыгып, оодарылып кетти. Бул тууралуу аймактык кабарчыга күбөлөр билдиришти. Алардын айтымында кырсык болжол менен саат 11:15 чамасында гостиница районунун аймагында болгон. Анда өз жолунда бараткан Honda Civic'тин айдоочусу каршы тилкеде келе жаткан унаадан качам деп рулга ээ боло албай калган. Анын кесепетинен унаа оодарылып кеткен. Ал эми каршы тилкедеги унаанын айдоочусу токтобой кетип калган. Булак Турмуш Кеч. Өзбекстандын жошторуна Кыргыз Республикасынын жарандары үчүн 100 гранттык орун бөлүндү. Кыргыз Республикасынын жарандарына Өзбекстандагы жогорку окуу жайларына билим алуу үчүн 100 гранттык орун бөлүнгөнүн коңшу мамлекеттин башчысы Шавкат Мирзиёев президент Садыр Жапаров менен жолугушуу учурунда билдирди. Билим берүү жана илим министрлигинин маалымат кызматы билдиргендей, президенттин министр Алмазбек Бейшеналиев да коштоп барган. Ал Өзбекстандын жогорку жана орто атайын билим берүү министри Абдукодир Тошколов менен жолуккан. Жыйынтыгында кызматташуунун бир катар багыттарын өнүктүрүү боюнча алдын ала макулдашуулар жетишилген. Алар: эки өлкөнүн жогорку окуу жайларында сабактарды өткөрүү үчүн профессордук окутуучулар жамаатын тартуу, эки өлкөнүн жогорку окуу жайларында окуган Кыргызстандын жана Өзбекстандын жарандарынын санын көбөйтүү, билим берүүнү санариптештирүү боюнча тажрыйба алмашуу. Жолугушууда министр Алмазбек Бейшеналиев өзбекстандык кесиптешин Кыргызстанга расмий иш сапары менен келип кетүүгө чакырган. Булак Спутник H.